Президент эмки шайлоого катышат. Президентибиз эмки шайлоого даярдык, шайлоого катышат, ага жол берет Конституция. Ошондуктан муну орто жолдо таштап койбойт, ага да элибиз да уруксат бербейт. Азыркы үмүт жанданган элибиз эмки 3 жылдын ичинде өтө чоң жетишкендиктерге күбө болот. Ар бир үй бүлөгө, ар бир, өзгөчө биздин, албетте, багытыбыз жаштарга. Жаштар биздин келечегибиз эле гана эмес, азыркыбыз. Ушул жаштардын мүмкүнчүлүгү кеңейтилип, баардыгына кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Ошондуктан шайлоо жөнүндө ойлонгон киши азыр али эрте, бирок толук ишеним бар: элибиз, үмүткө мындай толгон элибиз азыркы бийликти колдоп берип атат, жанагындай жашоонун өзгөрүүлөрүн жакшы сезип атат жана бирок эртеңки талабы күткөндүгү, үмүт эткендиги дагы абдан чоң. Ошондуктан азыркы бийликтин.